Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Биз Кызыл Кыя шаарында Кызыл Кыя автосалонуна келдик. Бул жерде моундай болгон машинага көзүбүз түшүп, ушуну шеригине алып жатабыз, туугандар. Бунун чоңдугу К пятыйлардай эле бар экен, Камрилердей десек дагы болот. Бул ток менен жүрүүчү автоунаалар, китайский, туугандар. Баасына келе турган болсок, 700 миңдин тегерегин айтты. Азыр так бааны сурайбыз. Айдап көрдүм, өтө резвый, өтө жакшы экен. Ушуну шеригин алабыз. Могул азыр турат. Мынау Россиядагы мекендештерге айткым келет да, мына досторго. Россияда бир мынчага алып атабыз го азыр. Мисалга, менин кабалым 3 400 000, 3 500 000гө, ошого барат да. Андан көрө муну алсаңар, өзүм дагы совет айтып отурам да. Азыр жакшы экен, бул жерде деле 3000гө иштейт экен. Ну, биз алабыз деп аткан кеңиги жакайып кеткен экен. Чоңдугу, кеңиги өтө жакшы. Экөө окшош, 700 000 сом. Электромобиль. Аты эмне экен? GAC Aion S экен. 8600 доллар, 2022 жылы экен. Кеңдигин карап, ковриктерин карасаң, моундай болгон эмеде экен ковриктери. Эгиз көлдөп калса дагы. Эле мага жакты лично. Таксини ура бересиң да. Эшиктери дагы жакшы, мындай консерва эмес да. GAC Aion S экен. Мотордун масланы көрсөтпөй чыкты. Моторлор ушулардан, а? Тегизин алды. Кондер, кондерлорго чейин зверь бунусу. Кондердун фреону азайып калган ама, айтып коеюн сразу. Ол доливка кылыш керек. Холодный кондерлер кылат да, ма? Фреонду куят. Ошолор. Холодильник, кондиционер койгондор. Жерге эле кайчы болуп калды. Мынабы? А? Багаж дагы кең экен. Бул жагы домашний, бул жагы подстанция. Бул жагы домашний. Чоң корпустарчы. Мына жагыныкы майдадан. Зарядка сагында карлап калат. Оңдун кызматы батарейкасы пайдаланып. Жакшы го дейм, а? Муну басып койсоңуз, пускка заряд берет экен кайтып. 720га чейин чыгат экен. Азыр машина жүрүп турат дейт. Точно кичине кичине сондай болгон го. RAV4нин запчасттары түшөт экен. Өтө кең, мощный машина экен, туугандар. Болду. Aion эмне дегени бул? Aion S Plus, запас ходу 600. Состояниясы ляля, жылы 24. Почти полный комплектация, бир гана люк жок. Акчасы? Запчасть полный Toyota RAV4. Машина мындай жумшактыкты Lexus даже каалайт. Да. Вообще жумшак. Акчасы канча? Акчасы 12 400 доллар. Мындай бага жок. Эч жерде. Бизде бир. Чоң, жакшы машина экен. Кызыл Кыя автосалонуна келе бересиздер, если жага турган болсо.